азыр сиздер мамлекеттик ишмерлердин күндөлүгүнөн деген топтомдон Жусуп Абдрахмановдун күндөлүгүнүн негизинде түзүлгөн радио баянды угасыздар. Экинчи декабрь 1930-жыл. Карптын комиссиясында 73 миллион сом үчүн чырлаштым. 31 миллион коштуруп алууга жетиштим. Тезирээк келгин деген Шахрайдын телеграммасын алдым. Эмне болуп кетти экен? Түштөн кийин көңүлүм ачык болду. Жан дүйнөң ооруйт, нервиң токтобойт, башыңда туман. Өткөнүң да күрөш, келечегиң да күрөш, чыдай аламбы? Тарыхтын чукул бурулуштарынан көп кишилер революциянын арабасынан түшүп калып жатышат. Түшүп калбоого менин кудуретим жетеби? Дайыма кырдаалдан бийигирээк болуш үчүн, өзүңдү жумушуңдан жогору кармаш үчүн канча эмгектениш керек? Сырцовду, Ламинадзени, Шацкинди партиянын борбордук органдарынан чыгарып коюшту. Жыл сайын саясий турмуштан жыдыган тирүү өлүктөрдүн катары арбып баратат. Уюштуруучулуктагы мындай жыйынтык ыкма болуп калды. Бул туурабы? Менимче туура эмес. Голсуорсинин «Күмүш кашык» деген романын окуп бүттүм. Бул жырак, бирок кызыктуу. Майкл жана Флер, алардын мамилесичи? Кечинде Кушнерлердикинде болдум. Борис түнт болуп калыптыр. Үчүнчү декабрь. Бүгүн Совнарком 31-чи жылга фин планды жана мамлекеттик бюджетти карады. Так эмес, даана көрсөтүлгөн бир дагы иш чара жок, анын ишке ашырыларына ишеним да жок. Пландоодо жөн эле калкып баратабыз. Бул эң жаман. Советтик жетекчилер төмөндөөдөн төмөндөп, башкаруусуз, багытсыз калкып баратат. Кантип эле алдамчылык, кошоматчылык касиет катары кабыл алынган деңгээлге жетип калдык? Үндүн жетишинче Грибоедовдун ырын айтып кыйкыргым келет. Тагдыр эрке тил албаган, баарын өзү жараткан, акылсызга акылсыздык бак берип, акылдууга акыл кайгы тараткан. Совет өлкөсүнүн тагдырын чечип жаткан көптөгөн адамдардын эптеп эле күн өткөрүп жаткандыгы кыжырымды келтирет. Өзгөчө кыйдыланган Курт деген немец жиңге тиет. Ал немецке караганда Иванушка Келесовго көбүрөөк окшошот. Менин үчүн андай кайдыгер боло албайм. Мен кимдир бирөөлөр менен оюмду бөлүшүп, чын дилимден сүйлөшкүм келет. Эч ким жок. Эмнеге мен мынчалык жалгызмын деп ойлоп кетем кээде. Ушундай учурда мен күрөшкөн иш үчүн күрөшүп жүргөн миллиондордун элеси карегиме тартылат. Төртүнчү ноябрь. Совнаркомдун федерациясы пландоону талкуулап, тармактар, райондор боюнча токтоо үчүн комиссия түздү. Сулимов биздин республика боюнча карптын комиссиясынын пикирин эске алып айтты. Бекитилген иш чаралардын баары тең эле аягына чейин иштелип чыккан деп айтууга болбойт. Көбөйтүү жөнүндө ойлоого да карызбайт. Мал чарбачылыгы боюнча тезистин бир бөлүмүн бүттүм. М тезисти карап көрүп, бир катар оңдоолорду киргизди. Бриковдукунан түштөндүк. Союздук мампландан 31-чи жыл үчүн өнөр жайына каралган каражаттын 40% союздук өкмөт тарабынан кыскартылгандыгын айтышты. Эгер бул чын болсо, анда жарамсыз кылык. Эгер бул чын болсо, анда 5 жылдыкты 4 жылда деген демилге кошпол. Кошпол Кыргызстан үчүн каражатты көбөйтүү деген үмүт. Шахрайдан телеграмма алдым. Каары жакшы эмес. Фрунзени көздөй жолго чыгууга туура келди. Декабрь. Ташкент. Поезд бир суткага кечикти. Айтууга сөз жетпейт. Пахта даярдоону 10% көтөрүү жөнүндө сөз жүрүп жатат. Өзүн өзү алдоо. Эмне эксең ошону аласың. Экпеген нерсени ала албайсың да. Эч ким менен көрүшкөн жокмун. Көрүшкүм да келбейт. Өздөрүн жетекчи катары көрсөткүлөрү келген мырзасымалдарга жолукканда эмне пайда? Орто Азия көмүрдүн жетекчилери металлургиялык изилдөөлөр үчүн кыргыз көмүрүн жөнөтүүдө көз боемочулук кылууда.
Toko bir boorum sayesi de madani dağı öz kalıptır. Bu beni kuandırat. Erkin İhsan Amanov, yaşların içinin jön döndüğüsü, talantlısı. Andan en mutlu hizmetkar çıkatılı. Hal-hazır özünün içindeki kemçiliklerden, bürelerden sayesi gele soruğunun azamını tartıp çatıp. Төртінші декабр. Фрунзе. Кыргызстан менің мекенім, бирок ал мени эч качан мындай тосуп алган эмес. Бар күтүп, бар мен келгенме кубанып турушкансыз. Ийгилик. Буга кубансам болобу же болбойбу, билбейм. Биздин учурубузда тарых Оромпой секирик менен өнүгүп бараткан мезгилде мунун артында бир сыр болушу да мүмкүн. Жыйырма үчүнчү декабр. Бул күндөрдүн баары тынымсыз иш менен өттү. Эл жок, мекемелер эптеп эле иштемиш болушат. Жазгы себүүгө даярдык, курулуш, мал чарбачылыгы, совхоздук курулуштарга даярдык ойлонулбай иштелип жатат. Баары эле туура жасалгандай, бирок кагаз жүзүндө гана. Колхоздордо кулак, байлардын күчү өкүм сүрүүдө. Пахта даярдоо, дан даярдоо эң жаман жүрүп жатат. Талапты күчөттүк. Дан жана пахтаны алдык, бирок ушул эле учурда келечектеги басмачыларды даярдап жаткан жокпузбу? Мүмкүн. Бул жөнүндө мен Шахрайга айттым. Калкыйт, эмне кылабыз? Жазында сүйлөшөбүз да. Эркинди акыры талкалашты, жооптуу кызматтан алып салышты. Осмонкул Алиев коркоктук кылды. А Орозбеков өзүнүн кызматынан коркту. Бардыгына каршы күрөшүү мен үчүн биринчи жол эмес. Шайтан алсын, баарынан дагы Осмонкул үчүн кейин. Алдагы бийлик кумарына азгырылган тура. Түштүккө пахта даярдоо боюнча барарым чечилди. Менин отрядым 97 киши. Совнаркомдун баардык кызматкерлери пахта даярдоодо. Калганын баары унутулду, таштап салды. Ай ушу жетекчиликтин ойду кайтсай. Мындай иш алып баруу жакшылык кылып келбейт. Мунун залалын Москванын, Ташкенттин телеграммаларынан корккон мырза сөрөйлөр түшүнбөйт. Мен бүгүн 29 жашка толдум. Жылдар сызып өтүүдө, бирок биз жылдар менен эмес, иш менен жашап жатабыз. Биздин жашообуздун бир күнү өткөндөгү жана болочоктогу адамдардын бир жылына татыйт. Биздин бактыбыз мына ушунда. 42 градуска жеткен суук түштү. Мындай деги эле болгон эмес. Азия каарын алып баратат. Боз үй менен жыгач үйлөрдөн кутулат окшойбуз. Бүгүн М жана Г деген эки акмак мени оңчулдуктар жактан кармагылар келди. Бирок иштери ордунан чыкпады, чыгышы да мүмкүн эмес эле. Биринчиси Куликовтон чочулду. Экинчиси мен анын ордуна башка бирөөнү дайындап коёму деп коркот. Жыйырма алтынчы декабр. Жалал абат. Пахтаны баары бир 100% чогулта албайбыз, бул чындык. Эч кандай буйрук жардам бере албайт. Ал тургай басмачылык тарапка үндөп, пахтанын жазгы себүүсүн үзгүлтүккө учуратып алышыбыз мүмкүн. Биздин жетекчилердин кайсыл жери менен ойлорун билбейм, бирок алардын директиваларын алысты көрө билген саясатчылардын директивалары деп айтууга болбойт. Алардын директивалары боюнча биз ушул жыл гана жашачу дайт уйлап. Ар бир үйдү кыдыруу, пахтанын талаада калган калдыктарын жок кылуу, колхозчуларды репрессиялоо жана башкалар дыйканчылыкты бекемдөөгө карама каршы. Пахта өткөн жылга салыштырмалуу 120%, быйылкы боюнча 60% даярдалды. Щербаков 75%ден ашык даярдай албайбыз дейт. Мүмкүн анын айтканы туурадыр. Жетинчи декабр. Райкомдун бюросунда пахта даярдоонун жүрүшүн талкууладык. Жалпы эле сөз эч кандай так чара жок. Бардык керектүү так иш чаралар белгисиз, а белгилүү иштерге так иш чара дайынсыз. Мен бардыгына уполномоченндерге, райондук кызматкерлерге катуу тийдим. Алардын оппортунисттик көз караштарын күнөөлөдүм. Пахта жок туруп, пахта бар деп далилдеш кыйын да. Бирок
Бул зарылдык болчу. Байкуш райондуктар, аларга баары кырандай тиет. Планды аткаруу мүмкүн эмес. Бул көрүнүп эле турат. Аларды пахтанын жазгы себебине даяр эмессиңер деп да урушту. Мына ушундай иш алып баруу жөндөмдүүлүгүн жоготкондор менен жашап жатабыз. 10 адам аткара турган ишти бир адамдан талап кылабыз. Алар дайыма туура эмес. Кандай кенебестик? Биз социализм доруна түштүк дейбиз дагы, дыйкандардын үйлөрүн аңтарып пахт издейбиз. Социализм жана дыйкандардын үйлөрүн тинтүү эч коошпойт. Дагы пахта жөнүндө 14 000 гектар жерге пахтаны себе албай калып, колхоздордо түшүндүүлүк төмөндөп жатканда кайдагы планды аткаруу жөнүндө сөз кылабыз. Декабр 1930 жыл базар коргон. Пахта боюнча планды аткаруу мүмкүн эмес экендигине дагы бир жолу мандым. Талааларда пахта дээрлик жок. Болсо дагы баары кардын астында калды. Кардын астынан терип алууга эч болбойт. Албетте, дыйкандарды кыйнаса тереттечи. Бирок бул экономикалык натыйжа алып келбейт. Тескерисинче, нааразылык туудурган саясий көз карашты жаратат. Алдамчы саясат эмне экендигин дыйкандар дагы түшүнүп алышкан. Баары бир алдап жатышат. Айрым дыйкандар бир гана сорттон өткөзүштү. Демек калган сорттор товар жүгүртүү үчүн жумшалып жатат. Колхоздор өз милдеттенмелерин аткарууну тартипке айландырышты. Алган өнөр жай товарларын эл базарга соодалоодо. Карымкур кабыл алуу пунктунда болдум. Эч тартип деген жок. Өз милдетин аткарбаган кызматкерлердин тизмеси катталбаган. Үймө үй кыдыруу жолго коюлган эмес. Райондо кызматкерлер жок. Бригадирлер милдеттерин билишпейт. Баары эмне кыларын билбей абдырап калган. Демирге дегенди ойлоп болбойт. Бул жакшы жосун эмес. Сиздер мамлекеттик ишмерлердин күндөлүгүнөн деген топтомдон Жусуп Абдрахмановдун күндөлүгүнүн негизинде түзгөн радио баяндыктуңуздар. Окуган Бактыбек Мамытов. Саламатта болуңуздар. Thank you.